Салам, достор! Бүгүн мен сиздерге жаңы бир платформа боюнча тааныштырып кетемин. Мал Таск деп аталат бул. Мында биз бул жерге логин жазабыз, телефон номер жазабыз, пароль жазабыз, андан кийин «Регистр аккаунт» дегенди басабыз. Так, «Регистрация» дегенди баскандан кийин биз кирип алдык. Мынакей, бул жерден эми биз кандай иштесек болот? Задание аткарып иштейбиз бул жерде. Бул жерде дагы VIP тарифтери бар. VIP 1, VIP 2 тарифтерин алсак болот. Алар канча турат? VIP 1 тарифи 2 доллар, VIP 2 тарифи 10 доллар, VIP 3 тарифи 30 доллар турат. Буга көп акча салыштын кажети жок. 10 доллар салып иштесеңиздер же 2 доллар салып эле иштесеңиздер болот. Буга мен азыр 10 доллар салып, VIP 2 тарифин алдым. Эми задание аткарыш үчүн мына ортоңку жерди басабыз дагы, «Старт» дегенди басып, 30 заданияны аткарышыбыз керек болот. Биз бул 30 заданияны аткарганыбыз үчүн алгач задание аткараардын алдында биз бул жерди толтуруп чыгышыбыз керек экен. Атыбызды жазсак болот, Мира, телефон номерибизди жазабыз, регион жазабыз, Ош деп кое берейин, «Окей» деп коебуз. Мынакей, эми задание аткарабыз. «Старт» дегенди басабыз. Биз бул заданияларды аткарып, анан 2 долларга иштейбиз азыр. Ошол 2 долларды дароо крипто кошелекторго чыгарып алсак болот. Мынакей, бирди аткардым. Эми ушинтип 30дун баарын аткарып чыгайын. Мынакей, достор, 30 заданияны почти аткарып бүтүп калдым. Так, караңыздар, 29 задание аткардык. Мына акыркысы, 30 заданияны аткарып бүттүк. Бул VIP 2 тарифинде 30 задание үчүн бизге азыркы учурда 1,6 доллар берилди. Так, буну чыгарыш үчүн биз бул баскычты басабыз. Андан кийин бул жерди басып туруп, мына USDT TRC20ны тандайбыз. Андан кийин атыбызды жазабыз, TRC20 адресибизди жазабыз, контактный номер жазабыз, пароль жазабыз, анан бул баскычты басабыз. Акча чыгарыш үчүн ушуну басабыз. Акча чыгарыш үчүн, мисалы, мына Тезерге чыгарсак болот. Адресибизди коелу Тезерге алмаштырып, андан кийин бул жака кетиребиз. Кетти. Уже 15:57де биздин, ой, акчабыз, ой, кетти элек. Неме, привязка кылдык, привязка кылып алдык. Эми бул жерге 1,6 деп жазабыз дагы, паролду жазабыз. Мынакей, эми вывод кетти окшойт. Эми бир аз күтө турайлы. Так, мынакей, достор, бизге азыр келип түштү. Мына, «Сегодня» деп турат, 1,5 доллар келип түштү, акчасы чыкты. Бул жерден карасак дагы болот биздин чыккан акчабызды. Мынакей, ушундай болуп мына жерге чыгат да акча түшкөндө. Мынакей, 1,6 доллардан 1,5 доллар келип түштү акча. Реферальный программасын могул жерден алсак болот. Ушул жерден биз досторду чакырып, кошумча прибыль тапсак болот. Мынакей, «Инвиты» деген жерден алабыз. Мынакей, копиялап иштейбиз.